Знали, что будет наплыв людей. Почему не подготовились? 21-ci жана 25-ci майдан тарта соода борборлору, базарлар, коомдук транспорттор жана калкты тейлөө борборлору ишке кирди. Элди муктаждыгы мамлекеттик каттоо кызматында болгондуктан мында узун кезек жаралды. Келген жарандар ортосунда кезек талашып нааразычылыктар болду. Талапка ылайык мындагылар 1,5-2 метр аралыкты сактоого тийиш болчу. Мунун ичинде нары бир басып, элге бир представитель чыгып түшүндүргөн жок. Булар бизге кайта күлкү тамаша кылып, терезеден бизди күлүп карап отурушат булар. Канеке мына азыр чыкты. Саат канча 10 болду? Саат 6'dan бери мына эл турат мына жерде төрт иши. Канеке дистанция? Канеке эч ким түшүндүрүп айткан жок. Мына ак көйнөк кийип, нары бери басып мына турушат. Очередь 6:30'dan бери турабыз да. Мен акырын телефон менен звонить этип атчат дагы. Акырын иштеп акча өрөп атчат. Акырын алып кетип жатсын, документ жатсын. А биз турабыз эртеден кечке. Эл бирок канча коронавирустан дистанцияны сакташкан жок. 2 айда мен эмне кылышты? Ээрлеп коюшпайсыңбы баарын? Акырын киризип атчат. Чоң дору келсин. Акырын телефонго сатып кетип атчат болду жок. Массалык түрдө кезек күтүүлөрдүн орун алганы 2 айдан бери мекеменин иштебей жатканы менен байланыштырышат. Бирок мындагы адамдардын санын чектөө, аларды көзөмөлгө алуу жагы мекеме жетекчилигине жүктөлгөн. Жагдайды жөнгө салуу үчүн 2 кошумча төйлөө кеңсеси ачылган. Бирок ошентсе да муктаж адамдардын саны көп. 2,5 ай болду да. Эл бүгүнкү документ алыш керек. 2,5 айдан бери сондор иштеген жок, билесиздер. Бүгүнкү күн ачылып, мен ойлойм, бир 2 күндө ушундай болуш керек да. Эмне үчүн дегенде, азыр эми муну буюрса бир ретке салабыз деп ойлоп атам. Азыр сонун жетекчилиги менен биз район администрация ошол кишине көмөк көрсөтүп, милициялар менен баягы очередность сакташ үчүн ич алпыралдык атайын келдик. Ошол эле маалда азыр мен баягы иштин баарын көрүп атам. Толук кандуу почти 30 киши баягы акыркы жөнү кылып атат. 30-чу марта акыркы күн биз кишилерди кабыл алганбыз, анан бүгүнкү күнгө чейин сондор иштеген жок. Ошондуктан ушундай кишилер бүгүн баардыгы биз алдын ала айтканбыз, заранее можно приходить или допустим после, чтобы все в один день не обращались, бирок бүгүнкү күндө баардыгы бир күндө келип алышты. Сотрудниктердин баары иштеп атат. Я думаю, уже түштөн кийин этот вопрос уже исчерпается. Базарларда аралык сакталып, жолдор бош болуп, ортого туруп соода сатык кылууга чектөө коюлганына карабастан, баш калаадагы базарлардын баардыгында башаламандык өкүм сүрүүдө. Мында элдердин топтолуусу байкалууда. Мындан улам оорунун тарап кетүүсүнө кепилдик жок. Элең айдатып жүрөт. Жолдор сатып. Ассаламу алейкум. 25-ci майдан тарта коомдук транспорттор ишке кирет. Ал үчүн транспорттук эрежелер иштелип чыккан. Адам саны чектелип, унаалар дезинфекция иштерин 2 саат сайын жүргүзүп турушу шарт. Ошондой эле бат-баттан тазалап туруу зарылчылыгы бар. Эгерде мындай эрежелер аткарылбаса, транспорт башкармалыгынын жетекчисине жана айдоочуга чара көрүлөт. Автобус менен троллейбуска түшкөндө жалаң эле отургуч. Отургучтар эле колдонулса болот, отургучка отуруп турууга мүмкүнчүлүк берилбейт. Ошондо көзөмөлдө караганга ар бир ушул ишкананын жетекчисинде болот. Ошондо ар бир айдоочу эртең менен жумушка чыгып атканда дене табы текшерилет, өзүнүн абалы текшерилет. Биринчиден анан кийин ар бир каттамдын аягына жеткенде дезинфекция жасаш керек. Бет кап сөзсүз, кол кап сөзсүз. Анан кийин жана колду антисептик колдонуучу жайларды да орноштуруу. Уруксаат берилген ишканалар өкмөт койгон талаптарды аткарышы кажет. Эгерде өзүн билемдик менен санитардык эрежелерди сактабагандарга чара көрүлөт. Эске салсак, кафе, түнкү клубтардын иштөөсүнө уруксаат берилбесе дагы, Кара суу чайканасы жана Ганбей түнкү клубтары иштеп келгендиги ашкереленди. Буга чейин такси кызматына уруксаат берилген. Бирок көп узабай алардан дагы илдет аныкталып баштаган. Эми ишке кирген тармактар тыкыр эрежени сакташы зарыл. Анткени кооптуулук күч. Сапар Акунбеков, Талант Ырысов, 7-ci канал, Бишкек.